5 сом, 10 сом. Жана заправкага келсең да, карасаң, биягында турбайбы жанагындай эшикте, ошого эле салып кете бергиле. Баарыңарда машина бар, токтойсуңар, салып коюп, машинага кетип кала бер, эч проблемасы жок. 5-10 сом, 20 сом, 100 сом. Эми эң крупный купюра 5000 сом. Машалла, жүрөгүңөн чыкса, ошондой кылып сал. Эмне үчүн? Анткени себеби ошол канча садака берген сайын ошончолук адамдын жашоосу оңолот. Садака берген сайын оңолот да. Берген сайын шайтан сени номер один душман кылат. Бирок тетиякта туруп кээ бирлер бар го, мынтип карап, ичи күйүп, карасаң, тетиген деп турат го шайтан. Ошончо мына бүгүн 10 сом бердиң, эртең 20 сом бердиң. Ар бир 10 сом берсең, 10 метр, 20 сом берсең, 20 метр, 50 сом берсең, 50 метр, 100 сом берсең, 100 метр. Эмне, 200 сом берсең, 200 метр, 500 сом берсең, 500 метр, 1000 сом берсең, 1000 метр, 2000 сом берсең, 2000 метр, 5000 сом, 5 километр. Субханалла, шайтан сенин жаныңа гарантия жолой албайт. Карызы болсо, 5 сом эчтеке болбойт. 5 сом 5 метрден алыс болуп турган жок дегенде. Жок, эми ал крупный бирөөнү үй салып берем деп баштабаш керек да. Карыз болуп турупчу, мен тиги атап бермекмин деп болбойт да бирөөдөн. Ошо түшүндүңбү? А майда чүйдө кыла бериңиздер деп атап атам да. Мен үчүн мындай силерге пример, мисал кылып айтып атам. Анткени себеби сенин жүрөгүң канчалык ачылган сайын, ошончолук сенден нур көбөйгөндө, шайтан сенин нур качып. Аалымдар айтат, шайтан адамга жолош үчүн биринчи анын жүрөгүн карайт. Эгерде сенин жүрөгүңдө кайдыгер, беспечность деп коет го, мындай кайдыгерлик болсо, ал бат эле кирип алат. Эгерде сенин жүрөгүңдө ла илаха иллаллах деп күнүгө зикирлер болсо, Куран болсо, жүрөк мындай нурданып тура берет. Нурданган жүрөккө шайтан кире албайт. Ал билет, көрөт. Алла айтып атпайбы, алар силерди көрүп турат дейт, бирок силер аларды көрбөйсүңөр дейт. Ошон ал сиздин, субханалла, жүрөгүңүздө ыйманыңыздан коркот, башка нерседен коркпойт.